Salamatlar mı? Urmatlı Uluslu Koğuşluk Organlarının afetlerleri, cana ardaklı ardakerleri. Bugün biz Uluslu Koğuşluk Memleketlik Komitetinin tarafında kala turgan dağı bir jakşı samalıkka kuyu bolu oltırağız. Ülke koğuşluğun cana aymaklık bütündüğün kamsız kılu, uluslar aralık kıntımaklı sakto, koğumdun sayasi satsallık turuktuğuluğun bekemde öcağıtında işmerdüylük tarttıruğa övülge oluturgan Uluttuk Koopsuzluk Mamlekettik Kızmatının Isıkköl Oblusu boyunca başkarmalığının kapitaldık oŋdoodon ötkörülgön imaratın saltanattuu türdö açıp жатабыз. Uluttuk Koopsuzluk Mamlekettik Kızmatının oblustardagı başkarmalıktarı özüne tagılgan milletterdi жетиштүү деңгээлде аткарып келе жатышат. Бирок бардык эле жоопкерчиликти коопсуздук органдарынын кызматкерлерине жүктөй бербестен алардын кызматтык милдетин так аткарууга көмөкчү боло турган шарттарды түзүү бул мамлекеттин иши. Коопсуздук органдары, анын ичинде облустардагы башкармалыктар мамлекеттин ишенимдүү таянычы болуп берет. Мына ошондуктан ички тышкы коркунучтарды алдын алуу керек болсо натыйжалуу сокку берүү үчүн жетиштүү шарттар түзүлүшү кажет. Мына ушул максатта республиканын дээрлик бардык аймактарында улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын башкармалыктары жайгашкан имараттарды оңдоп түзөө, айрымдарына жаңы имараттарды куруу иштери жүргүзүлүүдө. Себеби кызматкерлер социалдык, кызматтык шарттары боюнча көңүлдөрү ток, көөдөнү тынч болсо, алардын көрүнбөс майдандагы күрөшү алдаганча натыйжалуу болору турган иш. Бул имарат 1976 жылы курулуптур. Дээрлик жарым кылымды чамалаган бул имаратта капиталдык ремонт жүргүзүлгөн эмес экен. Биз бул башкармалыктын абалына көңүл буруп, имаратты оңдоп түзөө чечимине келген элек. Улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын Ысык Көл облусу боюнча башкармалыгынын материалдык техникалык базасын жакшыртуу жана кызматкерлердин ишине тийиштүү шарттарды түзүп берүү максатында жалпысы 2000 чарчы метрден ашык имарат толугу менен оңдоп түздөлүп, 544 чарчы метрди түзгөн кошумча имарат курулду. 517 чарчы метрлик спорт залы дагы оңдолуп түздөлдү, 1000 чарчы метр жерге асфальт төшөлдү. Урматтуу Ысык Көл облусу боюнча башкармалыктын кызматкерлери, жаңырган жылда жаркыраган имарат сиздерге жакшы белек болсун. Мамлекет тарабынан көрсөтүлүп жаткан колдоолорду сезип, улуттук коопсуздукту камсыздоо, мамлекеттин кызыкчылыктарына тобокелдик жараткан бардык коркунучтарга каршы туруу жаатында ишмердигиңиздерди арттырасыздар деп мен терең ишенемин. Облустагы таза суу, ирригация, айыл чарбасы, билим берүү, саламаттыкты сактоо, жумуш орундары менен камсыздоодо, энергетика, салык, мамлекеттик сатып алуулар сыяктуу бардык тармактарда коопсуздук маселелери мыйзамдуулук тыкыр көзөмөлдөнүшү сиздердин колуңуздарда. Биздин ишенимибизди актайсыздар деген чоң үмүтүм бар. Сиздерге бекем ден соолук, кажыбас кайрат, үй бүлөңүздөргө бакыт жашоого алаймын. Жаңыртылган имаратыңыздар ак жолтой болсун. Сиздердин аракетиңиздер менен Кыргызстаныбыз өнүгүп өсө берсин.